Урматтуу мекендештерим, менин атым Артур Бакиров. Бүгүнкү күндө юридика илимдин кандидаты, Юридикалык клиникалар ассоциациясынын жетекчиси, жогорку жайда доценттин милдетин аткаруучумун. 17 жыл кесиптик тажрыйбамда миңдеген жаш юристтерди тарбиялап өстүргөндөн тышкары, Билим берүү министрлигинде, Жогорку Кеңеште жана ондогон долбоорлордо эмгектендим. Анын ичинде миңдеген биздин бир туугандарыбыз акысыз юридикалык жардам алуу менен өз маселелерин чечкенге себепкер болдум. Көптөгөн изилдөөлөрдү жүргүзүп, элет көйгөйлөрүн жеринен көрдүм. Сапаттуу, түшүнүктүү, күнүмдүк турмушубузга пайдалуу мыйзамдарды чыгаруу үчүн сиздердин колдооңуздар менен депутаттыкка аттандым. Мен үчүн бийлик, байлык, мансап мааниге ээ эмес. Мен үчүн элиме, жериме, өлкөбүзгө ак эмгек өтөө бийик максат. Өзгөн Кара Кулжа элимдин жашоо шартын жакшыртуу үчүн кажыбас кайрат, ак ниет, аруулук, каккан казыктай принципиалдуулук менен маселеңиздерди кабыргасынан коюп чечүүгө аракет жасаган чыныгы өкүлүңүздөр болуу улуу максат. Урматтуу ага эжелерим, бир туугандарым, ишеним менен алдыга кадам таштоого мезгил келди.